азыркы учурдун популярдуу ырчылардын катарын толуктап келе жатат десек жаңылышпайбыз. Негизи жаңы чыгып келаткан ырчылар кандай күч аракетин кылбасын, менимче эл аны кабыл алышы абдан оор болуш керек, бирок ошол эле учурда азыркы жаштардын сүйүмөнчүлүгүнө ээ болгон ырчыбыз дагы биздин төрүбүздөн орун алды. Бул Урмат Токонбаев. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кандайсың Урмат? Баар жакшы. Жакшы келе алдыңызбы? Ооба, абдан толкунданып келдим. Бияктар абдан кооз экен. Жакшы келе алдык буюрса. Эң сонун. Негизинен эле азыр карай турган болсок, ырчылардын саны аябай көп. Аны өзүң деле билесиң. Керек болсо ата энелер, азыркы улуу муундагылар кайсы бир ырчы чыкканда айтып калышат, ырчылар аябай көп, керек эмне депчи. Сен эмне үчүн ырчылыкты тандоодуң? Эми бул өзүмдүн кичинекей кезимден эле келип пайда болгон бул кандай десем кыял. Ооба, атам эң биринчиден менин ошо ырдаганымды көрүп калып, туугандарым келип жатса, анан канакей балам ырдап койчу деп, ырдан созуп койчу деп, анан ырдап-ырдап отуруп ошол жактан туугандарыман дагы майда чүйдө акча алгандан баштап алгачкы гонорар, гонорар ошол жактан башталып, анан оо деп мен дагы ошо кичинекеймин да, анан берилип ошондон уланып азыркыга чейин ошол жакшы кыял менен келип тилектериме жетип жатам. Негизинен эле сурулуп чыгыш аябай кыйын, жана сурулуп чыкканда мурда дагы сакталып калыш аябай кыйын. Себеп дегенде бүгүн хит ыр чыгарсаң, эртеңки күнү такыр ырдабай койсоң унутулуп калышың мүмкүн. Сенин максатың кандай? Негизи эле шоу бизнес чөйрөсүндө кантип сакталып калса болот? Кандай аракеттер жасайсың? Бул элге жагыш үчүн эң биринчиден өзүңдүн жүрөгүңөн чыккан нерсе бул. Анткени буга жагат, буга жагат деп кылып жүрсөң, балким ага жакпай калат. Ошондуктан мен азыркы учурга чейин өзүмдүн жүрөгүмөн чыккан нерселеримди элге сунуштап жатам. Ошол себептен өзүмдүн аудиториямды да, өзүмдүн бир каякта курамдык бир досторума, же болбосо дагы өзүмө жаккан көрөрмандарымды да чогултолдум буюрса. Ошо өзүмөн жүрөгүмөн чыккан кандай десем. Демек Урматтын өзүнүн армиясы бар, э? Сүйүктүү. Жакшы экен. Урмат, негизи кандай болуп калды? Бул өзүң музыкалык билим алдыңбы, же кандай болуп келдиң ушул шоу бизнес чөйрөсүнө? Эң биринчиден орто мектеп ошол жакта вокалдык деген сабак бар болчу, Ирина Викторовна. Ошо эжелегерден сабак алып, анан кийин Манас университетке тапшырдым. Ошол жактан азыркы учурга чейин Анарбек Ибраев ошо мугалимибиздин агайдын жанында өсүп жатабыз, абайдын колундабыз. Кайсы аспаптарда ойнойсуң? Гитара жана фортепиано, ушу эки аспабымды ойноп жатам. Бирок инстаграмда бир гана гитара дейсиң. Ооба. Негизинен интернет баракчаларында дүң жараткан Диана экөөңөрдүн чогуу аткарган, Эрлан Андашев жана орус ырчысынын аткарган чыгармасы аябай дүң жаратты десем болот. Себептен көпчүлүк адамдар дагы жазып чыкты. Өздөрү аткарган чыгармадан Эрлан мырза таарынбаңыз, бирок кийинки адамдардын аткарганы жогорку деңгээлде болуптур деп. Сенин көз карашың кандай болду? Эмнеге ал чыгарманы тандап алдыңар? Кантип тандап калдыңар? Ал чыгарманы Эрлан байке бирок ушунчалык кандай өзүнүн чыгармачылыгын терең кандай десем элге жактылыктуу кылып чыгарат. Ошончолук жакты ушу чыгармачы. Анан Диана экөөбүз да бир группада окуйбуз, анан отуруп калып эле, анан бас эми буну ырдап көрөбүз, бул ырдап көрөбүз деп мен да фортепианодон терип, анан ошентип ошентип отуруп бири бирибизди угуп, анан дал келип калды да ошолор. Анан кийин эч кандай ойлор жок болчу, биз аларды ырдап ашып таштайбыз деген ой жок болчу. Анан бир маалда эле ошондой эле көрүүчүлөр дагы пайда болуп калды, анан ошентип өздөрүнүн пикирлерин айтып баштады. Силер абдан жакшы ырдадыңар, жазып албайсыңар деп. Анан азыркы учурга чейин уялып жатабыз да ошо. Уруксатын деле алдык Эрлан байкеден, бирок баары бир уялып жатабыз. Ошону жазып анан ырдап чыкканы бир аз. Эрлан байке өзү кандай комментарий берди? Жолуктуңбу, сүйлөштүңбү? Эрлан байке ал деген азыр АКШда да, азыркы учурда ошол жакта болгондуктан биз жалаң эле жазышып отурабыз. Албетте ал эң кандай десем жакшы байке, сразу эле ошол маалда эле колдоп бизди комментарий жазып өзүнүн баракчасына жүктөп, азаматсыңар, силер ушундай ушундай жаңы жакшы жеңиш жетишкендиктерге ээ болосуңар деп
Өзүн уруксатын деле берди, өзүн минусовкасын деле берди, жаңы эч кимге таралбаган минусовкасын деле берип, жазып алгам, мунасага деп. Бирок биз баары уялып атабыз. Бирок биздин деле тартыш. Андай болсо, анда ушул студиядан сизге мүмкүнчүлүк болсун, ошолорду акапелла түрүндө аткарып бериңиз. Жок дегенде минусовкасы жок болсо да. Кайырмасын, жок дегенде. Жүрөгүмдүн эси сенсиң, таба албай жүргөн бир кимсиң. Аяламдагы жалгыз бир адам, ошол жаным жалгыз сенсиң. Карап, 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 бир өзүңдү самап, самап, самап. Отурамын эстеп алып анан мен, махабатка батып бара жаным. Жаным, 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 жаным. Баракелди. Бул саптардын эси барбы? Ушундай суроо узаталы. Бар, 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 бар. Албетте, бар. Салам. Уялтпай эле, жеке жашоо өтпөй эле коёлу. Ооба, ооба, эң жакшы болду. Негизинен эле карай турган болсок, бул эми кандай десем жаман пикир эмес. Негизинен кайырмасын карай турган болсок, бир гана сөз бар экен, жаным деген. Бирок беш жолу кайталап, бир чети амал көйлүк десек да болот. Ушунчалык ыргакка туура келген, бирок кутулуп да кеткен десек болот. Ал эми негизинен эле чыгармаларды карай турган болсок, азыркы тапта чыгып аткан көпчүлүк муундагы улуу муундагылар айтат, саптары такыр кызыксыз, бири бирине уйкаш келсе эле болду деп ырдай берет, мааниси жок деп. Сенин көз карашың кандай бул нерсеге? Саптары негизи эле бул ырга эмес, жалпы жөнүнөн шоу бизнесте. Ооба, ошону ала кетсек да болот. Бирок көбүнчөсү эле өзүн чыгарып ырларын элге сунуштап жатат. Эч кандай редактордон өтпөйт, эч кандай акындардан, агайлардан барып сурап, могул жагы туура болот абы, бул жагы туура болот абы деп эч кандай кандай десем өзүнүн пикирин айтышпайт да. Демей деле жазып чыгарып туруп радиого берип коет, анан ошол бойдон кетип калышат да. Ошол жактан азыр мен өзүмдүн ырларым дагы бар, анан бир аз ойлонуп жатам да. Ага чейин мен демей деле шашылып чыгаргым келип жаткан. Азыркы учурда ошо бир аз таанымал болгондуктан кийин сапаттуу ырларга ырлар чыгарганга аракеттенип жатам да. Ойлонуп өзүм агайыман сурап, мындай жактан бул катасы бар экен, бул жагынан оңдоп бериңиздер депчи. Анткени көрмандардын жана ошо угуучулардын, көрүүчүлөрдүн да өзүнүн пикирлери болуп, анан ар кандай сөздөргө чалынбаш үчүн ушундай жакшы даярданып туруп анан чыгыш керек. Туура, негизи себеп дегенде элдин оозунда калган бул кандай сонун э. Негизинен эле карай турган болсок, клип деген нерсе бар, ыр жаздырмай деген нерсе бар, анан баардыгы элге сингенден кийин жылдыз болуп кетмей деген нерсе бар. Андай нерсе башка келдиби, келген жокпу? Андай нерсе башка келген жок. Же бирөө жарым айтты, урмат, сен жылдыз болуп кетипсиң го деп айта элекпи? Азыркы учурга чейин айтып жатат, өзүмдүн эжем, өзүмдүн апамдар айтып жатат, балким шылдыңдап жатышат, бирок балким тамашалап атат. Өзүмдүн көз карашым алмашкан жок, бирок элдин мага көз карашы бир аз башкачараак болуп жатат деп өзгөрө баштады. Туура айтасың. Анан ушинтип ырлардын текстине дагы көп көңүл бурам деп айтып жатасың, обонуна да көп көңүл бурам деп. Текстин жазасыңбы ырга, сөз жазып, же болбосо кандай ошол боюнча таланттарыңды айтып берсең? Ал деген бул мектеп чагымда келип чыккан бул өнөр деп эсептейм. Анткени баары тең сүйүүдөн башталат, анан ошол отуруп болуп жүрүп, бирок ошол маалда мен жалаң азыркы учурда легендарлуу деп эсептейм Эд Ширан. Британиялык ошол жактагы бир күчтүү, бир жагымдуу ырлар менен таанымал болгон ырчы. Ошонун ырларын угуп отуруп бир гармониялык жактан, мелодиялык жактан келип алып чыгып, анан сөздөрүмдү акырын ыйкаштырып отуруп, анан ошол ыр 40 мүнөттүн ичинде эле чыккан да. Анан отуруп алып, анан ошол ырды 40 мүнөттүн ичинде чыккан. Бирок азыркы учурга чейин ошо оңдоп жатам да. Ошо канча жыл болду? Бышып бүтө элек. 5 жыл болду ошо. Бышып бүтө элек. Жакшы. Бүгүн бизге кайсы чыгарманы аткарып берем дейсиң? Бүгүн силерге өзүмдүн
Ырчы жигит аттуу көрүндү аткарып берейин. Дебюттук чыгарма. Дебюттук чыгарма, дебюттук клип менен дагы силерге жакшы. Мен да өзүм кубанып кетем. Албетте, бизге жагат. Студиябызга алып алыңдар сен төрүбүзгө. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркы учурдагы айтурган айткандай кыргыз шоу бизнесинде жанып келе жаткан мыкты мырзалардын бири, мыкты ырчылардын бири билим оор десек болот, э? Билимдүү ырчылардын бири. Ооба, Урматтуу Кумбаев бүгүн биздин студиябызда конокто. Азыр болсо өзүнүн клиби тартылган жана мындай тушосун кескен чыгармалардын бири деп айтсак да жаңылышпайт болушубуз керек. Ырчы жигит аттуу чыгармасына көңүл буралы, анда чогуу тыңдайлы. Келиңиздер. Сөзүн жазып, обонун жүрөккө сактап, түн ортосун ойго батып, ал жигит уктабай жатат. Кызды сүйгөн ырчы жигит, ушунча уялчак беле, сезимдерин айта албастан обон кылып ырдай берет. Кызды сүйгөн ырчы жигит, ушунча уялчак беле, сезимдерин айта албастан обон кылып ырдай берет. Махабаттын күртөп турган жаз күнүндөй кыз көл жаш жүрөгүм. Кыз жактырган ырчы жигит, сезимдерин айтпаса да, анын сулуу ырларынан түшүнгөндө уга берет. Кыз жактырган ырчы жигит, сезимдерин айтпаса да, жашай бе.